Прокуратура, правоохранительные органы, нацбезопасности, суды, которые должны вести беспощадную борьбу с коррупцией, сами погрязли в ней. Об этом сказал президент Сооронбай Жээнбеков на заседании Совета Безопасности. Первое в этом году заседание Совбеза посвящено борьбе с коррупцией в судебных, правоохранительных и надзорных органах. Борьба с коррупцией – задача, равнозначная отстаиванию государственности и суверенитета страны, сказал президент, рассказывает Нургуль Саматова. Заседание Совета Безопасности под председательством президента Сооронбая Жээнбекова надолго запомнится его участникам. Впервые открыто и на самом высоком уровне говорится о том, что замалчивалось годами. Президент открыто сказал, что госорганы, которые призваны бороться с коррупцией, в том числе нацбезопасности, прокуратуры, внутренних дел, суды, сами погрязли в ней. А это прямая угроза национальной безопасности. Коррупция каршы күреш укук коргоо органдары менен эле чектелип калбайт. Күрөштү бардык чөйрөдө бийликтин жогорку эшелондорунан тартып, ар бир айыл өкмөтүнө чейин жүргүзөбүз. Коомду коррупция деген илдеттен тазалашыбыз керек. Бул күрөштө эң башкы күч президенттин саясий эрки. Кыргыз элимдин жалпы журттун алдында коррупция менен күрөшүү менин мамлекет башчысы катары ишимдеги эң приоритеттүү маселе деп мен айткам. Мындай саясий эрк менде бар, мен ал күрөшкө урматтуу Коопсуздук кеңешинин мүчөлөрү мен даярмын. Президент напомнил, что усилилась государственная забота о силовиках. Последние 3 года 1418 семей сотрудников правоохранительных органов и нацбезопасности получили жилье. Завершается строительство еще 10 домов на 646 квартир. Повышается зарплата сотрудников, увеличиваются размеры пенсий, то есть создаются необходимые условия для их эффективной работы. И государство вправе требовать от них хороших результатов в работе. Глава государства сказал, что в целом правоохранительные органы справляются с поставленными перед ними задачами, однако немало тех, кто использует свои полномочия ради личной выгоды, кому безразлична судьба людей, будущее государства, кто получает крупные незаконные суммы от налаженных коррупционных схем. Бир карын майды, бир кумалак чиритет дегендей, бул органдарда айрым таза эмес кызматкерлер жалпы системанын ичине көлөкө түшүрүп жатат. Ар кандай көмүскө схемалар түзүшүп, оперативдик кызматкерлердин жакшы аракеттерин жыйынтыгын жокко чыгарып жатышат. Бул укук коргоо органдары, бул өзү мамлекеттин өзөгү. Ар бириңердин аракетиңерден өлкөнүн бекемдиги силерге көз каранды. Эгерде укук коргоо органдары таза эмес иштеп, өз милдетин аткарбаса, бул мамлекеттин өзөгү бошой баштайт. Последние несколько лет по борьбе с коррупцией было проведено немало заседаний Совбеза, координационных совещаний. Экспертные группы работали над выявлением зон риска в отдельных ведомствах. Даже созданы специальные органы, которые успешно докладывали о задержании с поличным мелких чиновников. Но что мы имеем в итоге? Булардын аткарып аткан иши азыр мына абдан сапатсыз, буларга коюлган тапшырмалар булар аткарылбай атат. Кылмыштуу кирешелердин легалдаштыруу, адалдоо, иштерин аныктоо жана ага катышкан кызмат адамдарынын жоопко тартуу боюнча АКШтин мына жумушу көрүнбөйт, мына көрдүңөр. Коррупция схемаларды алар да билет. Алып чыккангаларды, аларды жойгонго, көмүскө схемалар билсе дагы аралашпай, өздөрү кошо кирип кеткен, мен аны далилдеп берем аларга. Коррупция в правоохранительных органах наносит урон авторитету Кыргызстана на международной арене. И это основная причина безуспешной борьбы с организованной преступностью, сказал глава государства. Уюшкан кылмыштуулук чөйрөсүндө чоң өлчөмдөгү акчалардын агымы укук коргоо жана сот органдарында жогорку кызмат адамдарынын катышуу болбосо, бул мүмкүн эмес. Уюшкан кылмыштуу топтор наркотиктердин, транзиттин жана товарлардын контрабандасын тынымсыз жүргүзүүдө. Алар ири рентабелдүү бизнести, өзгөчө аксыз товарлары менен байланышкан бизнести калкалоо менен алектенишет. Күч түзүмдөрүндө коррупция болбосо, криминалдык топтор бул иштерди жасай албайт. Эч жакка жыла алышпайт. Эгерде тапшырма берсе, 2 сержант, 2 лейтенант барып барын жаап коет. Ошондой тапшырма болбойт. Үчүн дегенде өзүңөр аралашсыңар.
Коррупция в фискальных органах приводит к тому, что в бюджет республики недопоступают миллиарды сомов. Большие резервы в налоговой, таможенной отраслях и во внешней торговле страны через теневые схемы уходят мимо бюджета. Эти махинации проводятся при непосредственном участии правоохранителей. Құқық қорғау органдарының көміскі схемаларға, экономика қылмыстарға тығыз араласқаны белгілі. Мысалы, әрқандай негіздерменен ішкерлерге қарата көптеген қылмыс іштері қозғалады. Аларды иліктеу ұзаққа созылады. Bir қанша уақыттан кейін ал іштердің көбі жауылып, сотқа шейін жетпей қалады. Бұл ең негізгі схема мына ұшы болып келеді қазір. Құқық қорғау жана көзөмөл органдарында коррупциядан бірінші кезекте ал бизнесті таза жүргізіп, мемлекеттік бюджетке салықты төгіп жатқан ішкерлер мына жапа шегіп отыр. Госорганы, на которых возложена обязанность обеспечить справедливость, сами занимаются вымогательством и коррупцией. Президент привел анализ уголовных преступлений, которые говорят о наличии коррупции. 2 жылдық тілі алдым мен. Өзім іштегенден бастап премьер-министр болып. Ақырғы 2 жыл ішінде құқық қорғау органдары тарауынан 76 мыңнан ашық қылмыс іші қозғалған. Аның ішінен болғаны 30% ғана сотқа жөнелтілген. Қозғалған қылмыстердің 12% бойынша ғана қылмыскерлер жауапкершілікке тартылған. Жалпы істердің 43% тергөө тарауынан тоқтатылған же қысқартылған. Аның ішінен 85% күнөөгө шектүү адамдар табылған жоқ деп тоқтатылған. Сооронбай Жээнбеков привел цифры, которые красноречивее всяких слов доказывают, что сотрудники надзорных, правоохранительных и судебных органов превратились в вымогателей и коррупционеров. МВД. Со стороны органов внутренних дел за прошедшие 2 года было возбуждено 65 тысяч уголовных дел. Из них всего 30% были направлены на рассмотрение суда. Из направленных в суд 44% дел обвиняемые были освобождены от уголовной ответственности. Всего лишь по 13% дел лица были привлечены к уголовной ответственности. ГСБ. Финансовой полицией в 2016-2017 годах было возбуждено около 4000 уголовных дел. Из них только 23% было направлено в суд. Из возбужденных дел всего по 10% обвиняемые были привлечены к уголовной ответственности. По 27% дел, направленных в суд, были освобождены от уголовной ответственности. В итоге из 4000 уголовных дел по 41 был вынесен приговор о лишении свободы. АКС ГКНБ. За 2 года АКС возбудила 485 уголовных дел, из них 118 было направлено в суд. По 37 вынесено обвинительное заключение. Из этих 485 дел 154 было сокращено или приостановлено. Президент коснулся и госслужбы исполнения наказаний. По его словам, сотрудники колонии и тюрем находятся в тесном взаимодействии с криминальным миром. Некоторые функции сотрудников исполняют преступники. Такое явление доказывает, что коррупция дошла до самой крайней черты. В колониях и тюрьмах криминалитет чувствует себя вольготно, как на свободе. Сооронбай Жээнбеков высказал свои претензии в адрес Генеральной прокуратуры. По его словам, госорган, являясь национальным координатором в борьбе против коррупции, не может результативно справиться со своими задачами. Башка прокуратура коррупция каршы күрөштө улуттук координатор болуп саналат. Бирок азыркы учурда бул милдетти атып аткара албай жатат. Коррупциянын алдын алуу маселесинде дал осы бирдиктүү аракет болбой, ички карама-каршылыктар, мамлекеттик эмес, ведомстволук гана кызыкчылыктарды коргоо байкалууда. Мыйзамсыз жана негизсиз текшерүүлөр көп. Мамлекеттик органдардан жана айыл өкмөттөрдөн текшерүүчү органдар тарабынан бирин-бири кайталаган текшерүүлөр жүргүзүлүп жатканы тууралуу көптөгөн арыздар мына дагы эле келүүдө. Генеральная прокуратура. В 2016 году прокуратура провела 8877 проверок. Из них всего по 8% были возбуждены уголовные дела. Из возбужденных дел только половина была направлена в суд. Из проведенных проверок лишь по чуть более 1,5% судом были вынесены обвинительные приговоры. Из них всего по 8 делам обвиняемые были лишены свободы. Из-за действий судей граждане теряют всякую веру в государство и справедливость, сказал глава государства, касаясь судебной системы. Айрыкча ишкерлердин өзү жок эле сот процессин жүргүзүп, алардын мүлкүн башкаларга тартып берген мына фактылар бар. Бул рейдерство на государственном уровне болот. Бул фактлар бар.
адамдын тагдырга мынчалык кайдыгер мамиле кылбаш керек. Мындайларга кечиримсиз болуш керек. Менин мына жаңы шайланган президент катары соттордун ичине киришейин деген кыпындай да оюм жок. Кыпындай оюм жок. А бирок соттор оор кылмыштарды кылган кылмыскерлерди бошотуп жатса, мыйзамды бузуп атса, укуктарды тебелеп атса, эмне үчүн мен эл шайланган президент катары мен муну карап турушум керек? Эмне үчүн мен карап турушум керек? Мени эл шайлагандан кийин каерде мыйзам бузулар болсо, кайсы жерде адам укугун тебелеген болсо, мамлекет органдар, кайсы жерде мамлекетке, элге өз милдет аткарбай зыян келтирип аткан болсо, мен президент катары бардык маселеге киргизем. Президент сказал, что работники госорганов должны быть ближе к народу, качественно и в срок отвечать на обращения, на каждое заявление. Только в этом случае можно поднять авторитет правоохранительных органов и вернуть доверие народа к государственной власти. Элди коргой турган органдар жан сакчы менен жүрүш керек. Бизге мыйзам менен берилген. Өзүңөр мына көрүп атам, жан сакчы менен өзүңөр жүрсөңөр, элди кантип коргойсуңар? Ачык болушуңар керек. Силерден бирөөдөн коркпой, ошол силерге каршы чыга турганда силерден коркуш керек. Ошондой иштеш керек. Эмне үчүн жан сакчы менен жүрөсүңөр? Даже областтык деңгээлде жан сакчы менен укук органдар башка жүрүп калдыңар. Эмне үчүн жүрөсүңөр? Эмне үчүн дегенде аралашкансыңар. Также на заседании выступил Төрага Дастан Жумабеков. Он отметил огромную роль парламента в борьбе с коррупцией. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин коррупцияга каршы күрөшүүгө байланышкан маселелерде өзүнүн ыйгарым укуктарынын чегинде белгиленген багыттар боюнча жалпы мамлекеттик, ошондой эле баардык укук коргоо, көзөмөл жана сот органдарынын ишмердүүлүгүн ар тараптан колдоп келет. По словам премьер-министра Сапара Исакова, правительство прилагает все усилия в борьбе с коррупцией. В дальнейшем эта работа будет продолжена. Биз өкмөт катары колубуздан келген иш чаралардын баарын көргөнгө даярбыз, Сооронбай Шарипович. Андан тышкары мына эң негизги мен айткым келип кетет. Ушу коррупция менен күрөшүш керек. Бул абдан туура. Бирок мен ойлойм, биз мына баарыбыз чогуу бир командабыз менен баштаган иш чара бул коррупцияны алдын ала токтотуу системасын куруш керек деген ой болуп атат. Ошондуктан Сооронбай Шарипович өзүңөр билгендей мына буйруса салык кызматында фискалдаштыруу процесстери жүрүп баштады. Экинчи окууда эмки жумада парламент бул мыйзамдын долбоорун карап берет. На заседании Совбеза было принято решение по борьбе с коррупцией, состоящее из 12 разделов. В проекте документа намечены мероприятия по снижению коррупционных рисков в правоохранительных и других органах. Вопросы, рассмотренные на заседании Совбеза, будут дополнительно обсуждены. Окончательный проект решения будет принят в ближайшее время. Нургуль Саматова, Бактурсун Душенбеков, Улан Сатиев, Азамат Кадыр Токтоев, Общественный первый канал.